Туугандар, баары бекер, сиздер үчүн бесплатно. Азыр кыш келди, жумуш аз, өзүңүздөр билесиздер. Ал эми мен байкап атам, таксисттер эми прикуритель керек, башкасы керек. Если срочно керек болсо, ушунчалык срочно керек болсо, магазин бизге Түгөлбай ата 32А, келип, бекер, акысыз алып барып, машинаңызды жүргүзүп, кайра алып келип бериңиздер. Туугандар, сиздер үчүн мына прикуритель, анан трос, жалпы таксисттерге жана водительдерге, анан баллонный ключ. Эми жок болсо, жакын жерде досторуңар болсо, машина менен келип, алып кетип, иштетип, колдонуп, кайра алып келип бериңиздер. А мына кычкач, бул машиналар бул жерде эметип калды, буну деле ошо колдонуп, кайра алып келип бериңиздер, башкалар колдонуп. Ал эми бул набор ключкө келсек, туугандар, набор ключ бул деле ошо жалпы таксисттерге, бирок буну баягы алып кеткенге бере албайм. Машинаңарга аябай зарылчылык түшүп аткан болсо, мына могул жерде парковка бар, келип, оңдоп, арчып, тазалап, кайра таштап кетиңиздер. Булардын баары ушу столдун үстүндө калды. Любой момент келип, биз саат түнкү 12ге чейин иштейбиз, келип 11ге чейин ушул прикурительдерди эметип, колдонуп, акысыз, акча төлөбөйсүңөр, бир сом акча, алып, эметип кете бериңиздер. Анан жана айта кетчү нерсе, кимде ким эми муктаж болуп аткан болсо, чынында муктаж, бул арзан, албетте, арзан май. Муктаж болуп аткан болсоңуз, доливкага 300 грамм, 400 грамм, жарым литр жетпей аткан болсо, келип машинаңызга да доливка алып кетиңиздер. Баягы муктаж болуп аткандар, эми колдон келишинче жардам болсун дейм. Баарыбыз эле арендада жүрөбүз, башка жүрөбүз. Анан карт деле ошол бирөөнү коюп койдум. Эми баягы дроссель мроссельдер кыш келди, чачып, кичине тазалоого. Набор ключ ошол, тууганым, бул жерден оңдойсуз, ачып, тазалап, кайра коюп коесуз. Ал эми трос, прикуритель, баллон ключ, кычкач, отвертка, буларды алып кетип, иштетип, кайра бир саат, 2 саатта машина жүргөндөн кайра алып келип таштап кетсеңиз, башка эле адам сизде бузулуп калган болсо эметет. Бул жакшы ниетте эле, жакшы ушундай эметейин дедим. Көп эле таксисттерди көрүп атам, баарыбыз арендадабыз, мен деле машинам өчүп калат, башка болуп, прикуритель таппай калам. Бул ошо. Анан видеону лайк басып, поделиться кылып коюңуздар, баарына жетсин деген максаттамын, ниеттемин. Баардык жалпы водительдерге, таксисттерге, ушул нерсеге муктаж болуп аткан. Биздин адрес Түгөлбай ата 32, Шопокова менен линия кесиши, Алмурут таксопарктын жанында. Алмурут таксопарк көрөсүздөр, БК Авто, Тик Ток. Макул, саламаттаңыздар.